Ассалому алейкум, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кандайсыздар? Кутман күнүңүздөр менен! Талас областы, Манас району, Покровка айылына мынакей ушул Салбурун кыргыздын оюну болмокчу. Бул оюнда негизи тайган жарыштар да, тайгандарга ошол чөө жана карышкырды салат экен талаштырып, анан жаш балдардын эшек улагы болот экен. Туугандар, ошону буюрса «Талас базар» деген экинчи каналыма киргизем, ошол каналга катталып коюңуздар. Мына, поиск кылсаңыздар, мынакей ушундай сүрөттөгүдөй болуп чыгыш керек. Ошол каналга каттала бериңиздер, экинчи каналым. Негизи бул Турар ТВга киргизбеген себебим, мондай канчалаган нерселерди рисковать этпей эле коеюн, анткени Ютуб көрсө, өчүрүп салышы мүмкүн да, жаныбарларга издеваться кылып атсыңар деп. Ошон үчүн экинчи каналыма каттала бериңиздер. Акада негизи видеолор кирип турат, мал базарлар. Бул видеону негизи толугу менен ошол каналга киргизип койдум, уже даяр видео.